Көрнүктүү коомдук саясий жана мамлекеттик ишмер Турдакун Усубалиев 96 жаш курагында узакка созулган оорудан кийин дүйнө салды. Турдакун Усубалиев чейри кылым кыргыз эстеринин башкарып мамлекеттүүлүктүн пайдубалын төшөгөн инсан. Маркумду акыркы сапарга узатуу зыйнаты 9 сентябрда Бишкектеги тарых музейинин жанында борбордук алатоо аянтында өтөт. Өкмөт коштошуу тажиясын уюштуруу үчүн комиссия түздү. Өмүрү өрнөк болгон саясий жана мамлекеттик ишмердин бейнесине Нургүл Жумабекова токтолот. Турдакун Усубалиев көрөгөч, ишбилги, аракетчил жана мээнеткеч сапаттары менен кызматтык тепкичтен тепкичке өйдөлөп отуруп, 1961 жылы Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысынын кызматына киришти. Иштин көзүн билген Усубалиевдин даана жана так программаларынын натыйжасында өлкө ар тараптуу өрүш алып, эбегейсиз зор долбоорлор ишке ашты. Кыргыз СССРнын өндүрүшүнө, инфраструктурасына, илимине, билимине, маданиятына мына бул кишинин салган салымы абдан чоң. Мына завод фабрикалардын баары тең ошол кишинин жетекчилигин алдында курулду. Гестердин баары тең. Токтоол кеси, Көрүпсай кеси, керек болсо Атбашы кесинен баштап ушул кишинин жетекчилиги алдында курулду да. Турдакын Усубалиев андагы Фрунзе, азыркы Бишкекти мрамор шаар кылууга аракет көргөн. Анын жетекчилиги менен азыркы борбордук алатоо аянты, филармония, ак үй, опера жана балет театры, тарых музейи сыяктуу мекемелердин баары салынган. Ишмер чөлкөмдөгү өнөктөштөрүнөн көрөгөчтүгү жана эрктүүлүгү менен айырмаланып, көп маселелерди Москва менен кеңешип, оң жагына чечкен. Аябай салмактуу киши болчу. Акыл качап, калчап маселелерди чечкен киши болчу. Эч качан мындай бирөөгө бакырып да сүйлөгөн киши болчу эмес, урушчу эмес. Бирок иштин көзүн көрүп, кеңешип, өз билгенин берип, өзү мындай көптү билчи, акылман киши болчу, терең карачу маселелерди. Ошондо чечим кабыл алгандан кийин катуу талап койчу да. Турдакун Усубалиев менен 25 жыл бирге иштеген Корчубек Акназаров ишмердин дүйнө салышы кыргыз элине чоң жоготуу болду дейт. Анын айтымында Усубалиевке тең келчү мамлекеттик ишмер жок. 17 жыл Кочкор районунда райкомдун биринчи секретарь болуп турдум. 17 жылдын ичинде бир жолу да укканым жок ушу тууганымы ушул адамды баланча кызматка коюпбойчу. Ушуга ушундай жардам берип койчу, ушуга немеси бар экен деген сөз тукканым жок. Жалаң мамлекеттик, жалаң коомдук иштен башка тапшырманы бул киши оозунан чыккан жок. Турдакун Усубалиев 1919 жылдын 6 ноябрында Кочкор районунда туулган. Мамлекеттик жана партиялык ишмерди акыркы сапарга узатуу зыйнаты 9 сентябрда Бишкектеги тарых музейинин жанында алатоо аянтында өтөт. Өкмөт коштошуу тажиясын уюштуруу үчүн атайын комитет түздү. Нургүл Жумабекова, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук биринчи канал. Кыргызстандыктар Турдакун Усубалиевди мамлекеттик гана эмес, илимий жана чыгармачыл ишмер катары тааныйт. 10 ашык китептин автору болуп, 150 ашык макалалар менен аналитикалык материалдары жарыкка чыккан. Турдакун Усубалиевдин эмгек чыйыры, турмуш жолу элге, ата мекенге ак ниет менен кызмат кылуунун ачык үлгүсү. Турдакун Усубалиев өзүнүн бүт өмүрүн элине жана мекенине арнаган чыгаан мамлекеттик ишмер, таза жетекчи, мыкты уюштуруучу катары элдин эсинде калат. Атамбаев, Жээнбеков, Сариев, Жамашева, Отунбаева жана башкалар. Көрүнүктүү мамлекеттик ишмер Усубалиев Турдакун Усубалиевичтин сөөгүн коюуну уюштурууга президенттин социалдык коргоо жана колдоо фондунан 1 миллион сом бөлүндү. Тиешелүү буйрукка президент Алмазбек Атамбаев кол койду. Ага ылайык Турдакун Усубалиевди акыркы сапарга узатуу тажиясын уюштуруу боюнча комитет түзүлдү. Уюштуруу комитетин премьер-министр Темир Сариев жетектейт. Митинг реквием 9 сентябрда Алатоо аянтында саат 10 болот.